Өлкө аймагындагы балдардын кароосуз калышына ар бирибиз күнөөлүүбүз. Алардын келечекте бир кесиптин ээси болуп, жумушка орношуп, турмушта өздөрдүн тапканга ар тараптан колдоо керек. Бишкекте турмуштук оор кырдаалга кабылган жетим балдардын көйгөйлөрү жана аларды жумушка орноштуруу менен маселелерди чечүү жолдору аталышындагы форум өттү. Жыйынга эл өкүлдөрү, өкмөт жана бизнес коомчулуктун мүчөлөрү менен мектеп интернаттардан келген балдар катышты. Бекмет уюмдардын жүргүзгөн изилдөөсүнө ылайык, учурда мектеп-интернаттарды аяктаган жетим балдардын 10% гана жумуш менен камсыз болот. Форумдун жүрүшүндө бош жумуш орундары сунушталып, ишке орноштуруу боюнча кеп-кеңештер берилди. Форумдун жүрүшүнөн кабарчыбыз Айза Камчыбекова. Намыс Самудинов 17 жашта. Учурда Борбор калаадагы номер 97 лицейде окуйт. Ата-энесинен эрте ажыраган өспүрүм жакын туугандары менен турат. Билимге болгон умтулуусу күч жигит, дүйнө таанымын кеңейтип, келечекте жер шарын кыдыргысы келет. Келечекте ошо Кыргыз темир жолунда эми дежурный постанция болуп иштегим келет. Өзүм тандагам негизи башында повар болоюн дегем, анан ден соолукка байланыштуу болбойт. Менен ушу профессияны тандагам. Үй бүлө бала үчүн негизги социалдык фактор. Ал аны менен бирге социалдашат жана андагы көз караштарды, салттарды, жүрүм турумдарды жана пикир алышууну өзүнө сиңирет. Ал эми өлкө аймагындагы ата-энесинен ажыраган балдардын келечеги, орто кесиптик билим берүүгө ээ болгондон кийинки жумуш ордудагы бир чоң көйгөй болуп келет. Азыркы күндө маселени көтөргөнүбүз ушул бул негизи ишкерлердин демилгеси. Ушул жалпы Кыргызстан боюнча 100 000 деген ушул компаниялар болсо, жылына 400 000 бала бүтөт экен окуу жайларын. Ошол балдарды жумушка алып, аларды практикага өткөрүп, үйрөтүп, өзүнүн адис катары көндүрүп, социалдык адаптация жасап алса, ошол балдар жакшынакай адис болуп берсе, ушул жанагы тескер жолго түшпөйт эле, кылмыштуулукка барбайт эле. Эл арасында жетим көрсөң беш энесинен сылап өт дегендей, ата-эне мээриминен ажырап, кимдир бирөөнүн жылуу кеп, жардамын күткөн жетим балдардын убал собун эске алган өз эрдик. Жеңил өнөр жай ассоциациясы дагы четте калбай, мүмкүнчүлүк болуп калган учурлардын баардыгында аталган багытта жардам бергенди адатка айланткан. Мен билишимче бүгүн күнгө чейин ушул ишкерлер өзлөрү жеке ушундай кароосуз калган балдарды жумушка алып, андан сырткары ошо жатакка менен камсыздап, анан ушундай өзлөрүнүн иштерин жасап келишкен. Бирок бул жөнүндө баягы көп айтылчу эмес. Бул мамлекет деңгээлине көтөрүлүп атканга биз кубанычтабыз. Анткени бул эң көйгөйлүү бүгүнкү биздин коомдогу маселе деп эсептейм. Бул маселени кайдыгер эч ким карабаш керек. Анткени биздин тетик илгертеден бери кылым карткан ата бабаларыбыз эч убакта өзүнүн жетимдерин таштаган эмес. Ошондой эле Билим берүү министрлиги дагы бул олуттуу көйгөйгө көңүл буруп, балдардын кесиптик билим алып бүткөндөн кийинки абалына өзгөчө маани берет. Буга ылайык балдар кайсыл кесипке көп тартылып, тандап алып жаткандыктары тууралуу мониторинг жүргүзүлүп, ошол тармактарды көбөйтүү маселелери колго алынууда. Мисалга ала турган болсок, алардын катарында тейлөө чөйрөсү, айыл чарба жана тигүү тармактары сыяктуу багыттар бар. Бул көйгөй, бул биздин жалпы коомубуздун көйгөйү, бул ар бир жарандын көйгөйү. Ошондуктан биздин банктагы бул маселеге чоң маани берип, биздин банктан практика өткөнгө, бекер өткөнгө мүмкүнчүлүк беребиз. Мындан тышкары биздин банкка стажировкага алууга даярбыз. Стажировканы жакшы өткөндөр, жакшы өткөн балдарды жумушка алуу алууну да карайбыз. Мамлекет келип чыккан маселелерди өз алдынча чече албайт. Ага бардык кыргызстандыктардын колдоосу керек. Жардамдашуу маселеси каржыда гана эмес, маралдык, руханий колдоодо да турат. Айза Камчыбекова, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.